Болду, бияка. Мен алып берип коюп коеюн, шеф. Болсо, самандан өткөндөн кийин ошонуку эсеп. Самандан өткөндөн кийин ошол адамга берилет. Башка туугандар, мына жерде бирөөлөрдүн аманаттары бар. Ар бирибиздин жашообуз, тагдырыбыз аманат, туугандар. Ыйманыбызды бекемдейли, бири бирибизди зулумдуктан Аллах Таала сактасын, бири бирибизге зулум кылыштан. Мына жерде той өткөрүп аткан, мына жерде судьяларды угуңуздар, туугандар. Күчтүүлүктөрдү жерге көргөзгүлө, ошо жерден турган жерде көргөзгүлө. Ана мына самандан берага келбегиле, туугандар. Булак, ким булак? Алайдан келген булак. Булакма, Абдыкама, Атама. Булак, алайдан келген булак. Кел, аткарма, күтүп атат сени. Булак! Сен кыргызга бар, кыргызга. Үстөн насатты кой. Чуркан. Эле жер алсаң, балдар өзү табат. Абаска, бердиңизби? Алла ыраазы болсун. Баракатуху. Качан мусулман салам айтканда баардыгыбыз «Валейкум ассалам» десек, ошончо соопко эге болобуз, туугандар. Бүгүн мына Кудайдын кулагы сүйүүсүн, биздин арабызда ушундай берешен жигиттер бар экен. Жакыпбек уулу Нургазы деген жээнибиз мынантип силерди сүйүнүчүңөргө себеп болоюн деп, уулдарына бата алып берейин деп ушинтип улак өткөрүп атат. Туугандар, мына жерде ушул келген конокторду сыйлайлы. Биз улак, токтоңуз, токтоңуз. Улак чаап атат, палвандар, силерден сураныч. Бул улак өтүп жүргөн улак. Баардыгыбызга Аллах Таала ынтымакчылык берсин, оомат берсин. Мына жети дубандан келген палвандар келди мына жерге. Атын атасаң, куту сүйүнөт, ар биринин өзүнүн аты бар палвандардын. Бири бириңерди сыйлап, урматтап, бүгүнкү оюнду өйдө Кыргызстан сырткары өткөрүп алайлы, туугандар. Биздин Кыргызстандын баш муфтиси келген бизге азыр ушул жерде дуабызды берейли деп. Аллах Таала ушул мүмкүнчүлүк берип, ушул муфтийибиздин дуасын алып, анан ушул Асановдардын үй бүлөсүнө Куран хатым кылынган. Ошол Көк бөрү жамаатынын, ушул жоролорунун жамаатынын атынан ушул хатмы Куранды хадия кылып, биринчи Куран окулат. Баардыгыбыздын аталарыбызга, өткөн ата бабаларыбызга дуа кылынат, туугандар. Угуп алыңыздар, ошол убакта баарыңыздар амин деп туруңуздар. Ушул бата түз тийсин. Кудай Таалам ар бирибиздин ушу тилеген максатыбызды берсин, туугандар. Ошого жалпыбыз ушул жерде шектелген судьялар бар, ошолорду угуп, жакшы оюн өткөрүп бериңиздер, туугандар. Теректен турула, азыр эки пар эңиш болот. Биринчи чоң палвандарга 200 доллар, экинчисине 100 доллар жаштарга. Убакыт албагыла, азыр кыштырып тезирээк карап берет. Бат бат аттарын берип чыгалы, эки пар сразу. Судья болсо келишек алат. Тездетиле. Биринчи 100 долларга давай чыккыла, балдар, тез тез. Ана, улуулардан кимиң чыгасың, палвандар, чыккыла, ана. Экинчи палван. Чыккыла. Общий тартышкандарга 5 мүнөт убакыт, 5 мүнөткө чейин алса алды, албаса жок. Бөлүп бөлүп коебуз, кете берет. Палбан, эй! Келишеди. Эй, палбан! Чечирип чыкпайсыңбы, атың белин тартып, даярдан. Жок, жөн эле келет. Шаардан келген анан. Мына биринчиге бир палбан чыкты, давай, да, менин жолдон ала бер, палбан, эй. Сүйүн ажы. Бол. Аты жөнүн айтып, каяктан болот экен тактап. Советтер экен азыр, бул да советтер келип тургандар. Давай. Жолборс деген бар экен, советтер. Совет чалма деген айынан экен. Жолборс деген палбан экен. 100 долларга давай. Барбы талапкер, чыккап берип палбандар. Туугандар, мына биринчи жеңишке Ошо буласы Кара-Кулжа районунун палбаны Жолборс палбанга ким чыгат? Я азамат, өзүбүз палбан чыкты. Чечим тур, давай. Бол, тездет. Кара-Кулжадан да атактуу Келдиш палбандын баласы. А, бул. Чыккансың сен. Биринчиге тез тез турбасаң. Жолборс. Келдиш ажы. Келдиш ажы. Кана, биринчи бардык мына Талатжан бала. Эми. Чалма айынан. Ана батаңыздарды бериңиздер. Жолборска батаңыздарды бериңиздер. Чык, чык, чык. Кара-Кулжанын палбаны Ошо буласы Жолборс палбанга жеңишкенге бата бериңиздер. Ким чыгат? Туугандар барбы, жокпу? Амин. Аллахым оомат берсин, Жолборс палбан. Оомат берсин. Барбы, барбы? Таксыр. Калганыңар саманды сыртка чыгыңыздар. Сени көргөн жок. Үстүңдү чеч тезирээк. Кара-Кулжанын палбаны Жолборс палбанга ким чыкты? Атка жылга самандан атка жыл, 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 тургаштан. Hayır, экинчиге чыкты. Жыл. Самандан жылга де. Самандан кирбей эле, туугандар, самандын сыртында туруңуздар. Каясымы? Чык калаңдар. Манас, чыкчы анан. Битти бузбай. Биринчи жеңишке Парел, а? Жок, жок, бар. Ошо буласты Кара-Кулжа району Парел палбанга экинчи жеңишке ким чыгат? Амин, Аллаху акбар. Бастыр бере кой, таксыр, эй. Эй, таксыр. Экинчиге соперник чыкты мына. Кара-Кулжа району. Бирге бол. Экиге чыктыбы? Эй, эй, таксыр. Бариш, бас, ол судьянын жанында бар. Билем, өзүнөн кетти. Бас. Судьянын жанында бар. Парел, бере кайда, Сайпал ака. Парел менен Кариш салатта, экөө тең Кара-Кулжадан. Төртөө Кара-Кулжа экен, ала бергиле. Качыңыздар, туугандар. Ооба. Кариш чыктыбы? Биринчи партиямда башталды, буюрса, биринчи эмен эмес. О. Ооба. Амин. Аллахым оомат берсин экиге. Кара, бисмилла. Экинчи. Сен бияка бас, палбан, алайлык. Бияка бас. Ана башталды, да, сүрөт. Парел менен Жолборс палбан. Токто, токто, токто. Качкыла калган, эй. Байшеке, бир чекеге тургула. Азамат, баракелде тарт. Тарт, азамат, тарт. Палбандар. Парел палбан. Жолборс палбан. Биринчи болду, токтот, биринчи. Токтот, болду. Экинчи, давай, келгиле, бас, бас. Кара-Кулжа району, Ош областы, Жолборс палбан 200 долларга мына. Кудай кааласа, жеңишке ээ болду. Аллахым амат берсин. Тура жерге. Алай районунан Мирсейит палбан менен Кара-Кулжа районунан ким? Карымкул палбан экөө. Болду, бир токтоду. Бир токтоду. Бир токтоду. Келдишади бир токтоду. Давай, аңла, экөө. Эки. Алай, Ош областы, Алай району, Мирсейит палбан. Экинчи соперниги Ош областы, Кара-Кулжа району, Кариш палбан. Кана, Кара-Кулжадан болот. Ташма. Сүйлөшпөгүлө, сүйлөшпөй кармашкыла. Бол. Калганыңыз, калганы качкыла, мына жеңиш көрсүн элдер. Жолбарс, бир чеке туруңlar. Атака, качыңыздар. Суйду ажыгансың, калганы качтырыңlar. Атака, бир чекеде ака. Кана. Кармагыла. Бир чекеде. Азамат Кариш палван, Кара-Кулжанын палваны. Точка. Качма, муфтилер көрүп кала, качма, Асан ажы. Качма, бияка. Эмне качма, муфтилер келсин, мына. Жамаатыбыз келсин, аксакалдарыбыз келсин. Кол коюп кармаса карай палбанды. Түшөбүз. Жакты көрсүн, келиңиздер, болду. Кел, кел туруңуздар. Кел, аянчыта. Жакып аянчыта, мына келиңиздер. О, азыр кол берет айтабыз иншалла. Жастарочка, школалар. Болду, болду. Келдишажы карап турган аларды. Азыр чайт алып коят берки. Азамат, азамат, азамат. Калганыбыз кол чаап турайлы гана, жамаат. Палвандар гана, гана, гана. Чыныгы палвандар, мына. Сүйлөшпөйлү, сүйлөшпөйлү. Ортого жыл, ортого. Жыл, жыл, Мирсейит, ортого жыл. Калганыбыз барбайлы, болду, окшойт, болду ишерде. Коркпой. Сүйлөшпө, эй! Сүйлөшпөйлү, палвандар, мен карап турам, сүйлөшпөйлү. Азамат, азамат. Самандан кирбегиле, артыраак тургула, самандан кирбегиле. Самандын сыртына тургула. Экелиңиз. Ажака, убакытты карап, ажака. Келдишажы, убакытты карап. 10 минут убакыт. 10 минут бар, 5 минут айткан. 5 минут, 5 минуту кетти. Акыркы кармашы, акыркы кармашы. Акыркы кармашы, давай, кармашы. Акыркы кармашы. Кармай, кармай. Алайлы палванга бир очко мына. Акыркы кармаш ушу менен ким тартса ошо кетти. Чайт алып коят. Ат сал, ат сал. Сүйлөшпөңөр, унутпагыла, эй. Убакытты карагыла. Сүйүнажы, убакытты карабыз. Акыркы секундалар кетти. Акыркы кармаш, ким тартса ошо. Азамат, Акыркы кармаш, азамат. Акыркы кармаш. Акыркы кармаш. Болду, токтотула, убакыт бүттү. 2-0 эсеби менен Алай палван алды. Алайдын палваны Мурсейит палван 2-1 менен алды. Нургазы, өзүң келип туруп, мына эки палванга сорумдарды берип, силер палвандар батаңарды бериңер ушу Нургазыга. Кана. Биринчиси 200 доллар ким чыкты? Жолборс, Жолборс, каяка кеттиң? Жолборс. Жолборс. Неге турат? Судья бар, ака, мен карабайм муну. Судья бар. Судья бар, судья. Урматтуу туугандар, тоюңар той кыласың. Биринчиден, улак берген адамга да чоң рахмат. Ар дайым ушундай чоң тойлорду берип, жакшылыктын күбөсү болуп, ойноп жүрө бериң. Ана, омин. Аллахым омат берсин, туугандар. Биле берсин, омат берсин. Болду, рахмат берме, чоң. Туугандар, качкыла. Ана, омин. Туугандар, эми азыр мына хатмы Куран болот. 1, 2, 3. Муфти сабыз азыр бизге насаатын айтып, анан кийин Асан ажыга берет. Хатмы Курандын аягын Асан ажы Куран окута дуа болот, туугандар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Урматтуу бир туугандар, урматтуу бул жерде турган атабыз, тоюңуздар кут калсын. Нургазы бир тууганыбыз, тоюңуздар кут калсын. Анан бир туугандар, Алла Таалам ыраазы болсун. Баардыгыбыз кыргыз эли экенбиз. Кыргыз элин тааныткан ушу ат үстүндө чоңойгон, ат үстүндө кыргыз баласы өлөт экен. Бизди дүйнөгө тааныткан нерсе ушу атыбыз, өзүбүздүн каада салтыбыз экен. Алла Таалам ушул жерге мына атыбыз сүйлөгөндөй баардыгыңардан бир жакшылык, бата дуа үмүт кылып, ушул жерде бир жакшылык үмүт кылып, неберелерим бактылуу болсун, элдин батасы тийсин деген нерсе менен ушул жерге чакырып атат. Баардыгыбыз ушул жерде тилектерибизди айтып, көңүлүбүздөн дубаларыбызды кылып, жакшынакай оюн көрсөтүп ушул жерде тарайлы. Анан урматтуу бир туугандар, баардыгыңардан бир сураныч, ушул жерде бир тартиптерди сактап, кай жерде болсо мусулманчылыгыбызды көрсөтүп, адебибизди көрсөткөн эң жакшы нерсе болот. Алла Таалам кабыл кылсын. Ушу Нургазы мырза, сиздин дагы балдарыңызга Кудай Таала өмүр берсин. Ушунча кишинин батасын алып атасыз. Балдарыңыз өмүрлүү, келечекте ушундай ат үстүндө туруп баатырлар бата берип атат. Балдарыңыздардан баатырлар чыксын. Элди ушу туура жолго сүйлөгөн улуу жол башчылар чыксын. Кудай Таала эч кимибизди кор кылбасын. Келиңиздер, анан бир Куран окуп баштайлы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الله سبحانه وتعالى ошо Курандын урматы менен баардыгыбыздын ыйманыбызга күч кубат берсин. Алла Таалам эч кимибизди туура жолунан адаштырбасын. Кудай Таала эл журтубузга тынччылык, аманчылык берсин, ынтымак, токчулук, молчулук берсин. Дайыма ушундай майрам күндөр болуп, ушундай тойлордун үстүндө жүрүшүбүздү Кудайым насип кылсын. Бүгүн ушу балдарынан ниет кылып аткан, ушу мына чоң аталары келип сүйлөп атат, ушу Нургазы мырзанын балдары Кудай Таала бактылуу болсун, ыймандуу болсун, эр жүрөк баатыр болсун. Келечекте кыргыз элине таанылган, кыргыздын желегин көтөргөн улуу азамат болушун Кудай Таала насип кылсын, я Раббал аламин. Алла Таалам көздөн, сөздөн, жаман пикирлердин пикиринен Кудайым алыс кылсын. Алла Таалам ушу үй бүлөнү өзү колдосун. Ушунча элдин батасын алам деген ниеттерин кабыл кылсын. Ушул жерде эмне бата дуба болгон болсо, эмне жакшы тилек болгон болсо, баардыгын Кудайым кабыл кылсын. Ушул жерде ат үстүндө турган баатырларыбызды Кудайым өзү колдоп алсын. Аллахым ак калпагыбызды башыбыздан түшүрбөсүн, аргымагыбызды алдыбыздан албасын. Кудай Таала бизди колдогон болсун, баардыгыбызды такыба кылсын. Алла Таалам өзүнүн сыйына татыктуу инсандардын катарында кылсын. Алла Таалам баардыгыбыздын дубабызды кабыл кылып, Нургазы мырзага ушу кандай жакшылыкты насип кылып аткан болсо, ушул жерде турган баарыбызга ушундай жакшылыктарды Кудайым насип кылсын. Алла Таалам дубаларыбызды кабыл кылып, эки дүйнөдө жар жардамчы болсун, өзү колдосун, Кудайым кор кылбасын, зар кылбасын. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Кудай Таала ушу оюндарга да жардам берип, кырсыктан, баладан баардыгыбызды сактасын, ортолорубузга сый урмат берсин. Бирахматика я архамар. Аллаху акбар. Алла разы болсун, каналыңыздарды Аллах Таала жакшылыкка себеп кылсын. Баардыгыңыздарга Алла жакшылык берсин. Ошол муфтиибиздин дубасын кабыл кылсын. Яга кирбей калганын тургула ар жака. Ар жака туруп. Сүйлө, сүйлөгө. Токто, калпак, кайт бияка. Калпак, кайт бияка. Кайт кеттим аны. Урлаган, ушурмагандар. Келгиле, токто, кел. Коюп турсаң, аска камап тур, камап, аска камап тур. Келгиле, туугандар, жакыныраак келгиле, бияка келгиле, баарыңар мына. Азыр токто, баарыбыз правиланы айтып, деп, анан 10 минуттан баштайбыз убакытты. Кеңешка! Кеңешка! Урматтуу палбандар, келгиле, бак чоңдуңарбы? Эми тынчтык тура, убакыт өзү кетип калат азыр. Ооба. Урматтуу алыстан жакындан келген Палбандар, чыккыла, саманды сыртына. Туугандар. Урматтуу алыстан жакындан келген палбандар, туугандар, мына баягы жакшы келгендер, мына Нургазыга келген. Ана, ошол күн келиптир, мына Кудайым буюрса, туугандар, кыскача мен силерге мен айтайын, правиланы айтайын. Бүгүн айтып коеюн. Мен атым Сүйүн, бүгүн эле тарых кошмон деп. МВДда полковникмин, действующий. Мен эле мен коллегаларым келип 30 50 мисалы. Мен могул жерден келиптир, анан мына айын деп мен сени четке турбайм азырынча. Бирок мен сага айтып коеюн, жестко айтып коеюн. Жерге чуулган адамдарды алып келипсиңер, жашайт экен. Аттар аттарын билип койдум менчи. Контракт түзүп, эмне палбандар көрүнбөй эле көзүмө. Ким жерге түшкөн болсо, ошонун ата энесине наалатты айтат ушул. Түгөлбү? Улакты кыргыз аттын үстүнө чапкан. Жерге түшүп, анан кыйын болуп алган. Мен карап турам, мен менен разборка кылып, сорун талашканыңарды айтып коеюн, күлөсүңөр, өмүр бою күлөсүңөр. Мен коркуткан жокмун, чын айтып турам. Бул жерде менин максатым, ушул жерде элдер ким баардыгыбыз улак алабыз деп келет. Ким күчүгөр менен алып, ушул жерде таанылып, паланча палбан тойго түшпөдү деп кеткен эң жакшы нерсе болот. Анан жерге түшүп алды, анан тилекке салды дегенбесиңер. Сорунларды билесиңер, рекламада чыккан. 5 4 5 ат, умрага жолдомо 30 тай. Андан сырткары мына жерде алыстан жакында келген туугандары бар, тага журт, кайын журт дегендер бар, жоралары бар. Улар ачылганда келип, тартып келип, анан мен жолдук кылып кой деп аксакал ээрчитип келбейин, аксакал сенден суранам. Биздин палбанды жолдук кылып кой, анан сорун бер деген сөз уят сөз. Биз кара өзүбүз кийип таза чыдайт, ошого сорунду беребиз деп айтып деп. Бирок дагы кимде кандай суранычтар болсо, өтүнүчтөр болсо айтса убакыттын башында. 1 2 3 1 2 3. Азыр мындай болот. Азыр жерден улакты алып келет, улакты ашырып туруп апарып таштап берет, ошол жерден алып келип бир жака чыгасыңар, болду. Бирге бириң ашырып кетти, али коммерческий менен токтоткула айтып коеюн. Ушул жерге ким алып келет, даңар мен сорунун баары менин чөнтөгүмдө, Нургазыдан сурабагыла, эч ким бере албайт Нургазы. Сорунун баары менин чөнтөгүмдө, мен карап турам. Азыр мына аласыңар, мына Нургазы менен айта апарып таштайт, алып келип тура аласыңар, түшүнүңөрбү? Мен карап турам өзүм. Кана 11 11. Аллаху акбар, айда. Кайсы айда? Кой. Чыга. Болду, болду. Эй, качкыла эми. Болду, мына салдыр, мына салдыр. Мына бир папирос атыңчы. Акинтой! Мен мына келип берсем, сен берип там, бем болосуң, акел. Ошол жерде турам мен, мына жерде. Бол. Даражасы менен дагы жогорку көтөрүлөт. Өмүр бакталабыз. Алла. Умрага эпинекесине буйругун, ушунун үч нарсесине Аллахым алим, кари, садик инсандардын катарына кошкун. Акыр кыяматта ата энесинин башына алтындан тажы кийгизе турган перзенттерден кылгын, Аллахым. Сурасаң беремин деген убадаң бар, өзүң бергин. Сурашты билбей жаткан болсоң, Аллахым тарбия кылгын. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати ва қина азабан-нар би рахматика я Амин. Амин, амин. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор, урматтуу чабандастар. Мына эңиз Нургазы ниет кылып аткан ушунча элди чакырып, ата-бабадан келаткан ушундай улак берип, улун кыздар менен элди баталайын ниет кылган. Иншалла бүгүн ушу ниети кабыл болуп отурат. Ушунча элди чакырып, башын бириктирип, ушу баталанып отурат. Аллахым ошо тилек баталарды Аллахым кабыл кылган болсун Нургазы. Үйүңө, семьяңа, бала чакага, туугандарыңа алган. Сага ден соолук, өмүрүңө Аллахым барака берсин. Ошо улуу кыздардын элибизге, жерибизге, дин исламга кызмат кылган, биз сыймыктанган солук илим билимдүү наристерге болсун. Кандай тилектер болсо Аллахым кабыл кылган болсун. Ушундай эле шаңыраңга базар болуп жүрө берган. Ушу жакшы, ушунча эл келип турат, ошол элдин ак батасы кабыл кылган болсун. Ден соолуктар өмүрү узун болсун, тапканы халалдан болсун. Ассаламу алейкум, көк бөрү күйөрмандары. Ассаламу алейкум, Кыргызстан. Жылкы сүйүүчүлөр, барыңыздарга Бишкек шаарынан, Дача суу ат майданынан салам айтабыз, достор. Бүгүн Нургазы бир тууганыбыздын уулдарына бата алып, монтип калың журтту, жумурай журтту чакырып, улак берип, жакшылыгын бөлүп аткан учур, достор. Карагылачы. Охо. Биякта машина, КАМАЗ. Билбейм, достор, бүгүн бир өзгөчө улак боло тургандай болуп атат. Кудай буйруса, ушул улактан кызмат кылып баштайбыз. Мынакей биринчи улак жерге түшкөн, достор. Анда кызматты баштайбыз. Барыңыздарга ассаламу алейкум деп калабыз. Колдоп, кубаттап, лайктан басып туруңуздар. Билген окшойт. Ассалому алейкум. О, улак чыккан экен. Машалла, машалла. Ким экен бул? Кайсы балбан экен? Ай, баракелде. Жолбарс балбан, Жолбарс, айда! Ай, жигит, жигит. Жолбарс! Машалла, машалла. Жолбарс оратат, достор. Каракулжанын жаш чыган атактуу балбандардын бири Жолбарс балбан да кетти, достор. Биринчи салым. Машалла, машалла. Достор, улак ушундайча башталды. Жолбарс балбандын салымы менен. Качпай, мынакка. Эй, калганы качпай, эй, туугандар. Эй, калганыңар качкыла, туугандар. Эй, качайлы, болду. Эсеп, эсеп, аты ким эле? Жолбарс балбандык эсеп, калганыңар. Жолбарс балбандык эсеп. Жолбарс балбандык эсеп. 1-1. Качай, качай, эй, качай, эй, кач. Кача, кач. Кача калганы, чык. Кийинеге кач. Түш, түш, эки, түш, төрт, түш. Түш, бакыт, түш, бакыт. Болду. Кач. Болду, кач. Экинчи. Ана. Болду. Bir, üç, bir, dört, bir, iki, üç. Судья, мына микрофонду алып алың. Судья, Азака, Азака, Нурсултан, Азака. Эй, Нурсултан, Нурсултан, баары Нурсултан. Эй, судья! Микрофонду алып алыңчы. Кач, кач балам. Сен тура. Кач, кач балам. Эй, качпайларчы, туугандар. Туугандар, качтырбайчы. Кач. Эй, мен качпайсың. Убакыт жылытчы. Анарбайдай. Виола салат, Виола салат. Алло, туугандар. Улак берилбейт, улак берилбейт. Чык, качан сыртка чыккыла. Бардыңар, камалдан чыккыла, улак чабылбайт, чыккыла бардыңар. Чыктым, чыксаңар. Ак Тилек балбан. Ак Тилек. Туугандар, чык санагандан мен, чык, чык, улак чабылбайт, чыккыла, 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 чыккыла. Туугандар, баардык жерде тартип болуш керек. Бизде саманды эмнеге чачтык бизде? Сени көрсүн деп чачтыкпы? Саманды сыртына. Кийинге улак ашып келсе, саманга чейин. Ак Тилек, чык нары. Самандан кирбегиле. Анарбай Алайкул Худа. Баласы мына Виола Талант барбы, келгиле. Я таныстайын. Дамарга басалы. Кач, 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 калганы качай. Качтым, туугандар, самандан кирбе. Тут тууган. Кел, тут, тут. Улак ашелек, туугандар, качкыла. Берге ташла, бер төрөп болла. Мына азыркы сонунда сабыр, сабыр тагасы. Кел, Жолбарс, кел, кел. Биринчи Ош областы, Каракулжа району, Жолбарс балбан жерден алып келип тойлоо салым салгандар болсун. Активик экен. Ушул жактан Нурик деген экен, зымат экен, Покричка. Карагашка экен, Карагашка. Алла ыраазы, кара. Жолбарстан дуа бер. Ассаламу алейкум. Что жаткан акелер, өмүрүңүздөр берсин. Не ниет кылмак берип атсаңыздар, ниетиңизге жетиңиздер. Чалып тынч болуңуздар. Амин. Мына микрофондарды карап, аны кашкырайлар, тартпай калыңыздар, туугандар. Микрофонго тийбегиле. Аллахым оомат берсин, Жолдош палбан. Билегибизге күч кубат берсин, жүрөгүбүзгө ыйман берсин экен. Кыргыз ушундай чырай жигит болчубуз, Алла сактасын. Аллаху акбар. Амин, амин, амин. Мынакей, биринчи салым, бүгүнкү той улак, Нургазы бир тууганыбыздын тоюндагы биринчи салым Жолборс балбандын коштоосу менен башталды. Жолборс, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Салым кут болсун. Рахмат, ака. Салым эмне болду? Төө. Ай, машалла. Төө деп аталды беле же кандай? Төө деп аталды эле. Бисмилла дегенде төөдөн чыгыптыр да. Канчага чыктың, Жолборс? 22. Баракелде. Кандай болуп атат? Биринчи улактын ичи кандай болду? Көтөрүлүшү кандай болду? Көтөрүлүшү кыйын болду, элдердин жардамы менен чыкты. Мындай пресс болбойт эле бул жерде. Пресс болуп калды. Аттын көптүгү го дейм. Ооба, аттын көптүгү, күчтүүлүгү. Бүгүн эми мындай Кыргызстан боюнча эле көрүп атабыз. Өтө чоң улак болгудай болуп атат. Балбандардын баары келиптир. Жалпы эле келиште жете албайбыз. Жолборс, ичи кандай болду? Мындай талаш тартыш, ичиндеги аттын деми, балбандардын аракети кандай болуп атат? Аракети катуу эле болуп атат, эми кыйын толкун ичи. Стресс болот. Кыйынчылык менен чыгат. Баракелде. Кетти, достор. Экинчи салым мынакей жерге түштү жаңы гана. Буралып атат, буралып атат. Түшпөй калган окшойт. Жерге түшпөй калган окшойт, жигиттер. Же түштүбү? Түшкөн жок па? Түшкөн жок, ке колду. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшы? Жакшы, рахмат. Жерге түшпөй калган, түшпөгөн деп атат, достор. Ушул жерде мус бар экен да, жигиттер. Аттар айланып өтүп атат. Ушундайынан бир топ жер мус болуп калыптыр. Кудай буйруса, улактын жүрүшүндө интервьюлар менен, жаңылыктар менен колдон келишинче бөлүшүп турабыз. Сиздер дагы дуа кылып туруңуздар. Улак кырсыксыз жакшы өтсүн. Ар бир кыргыз жигитине ушинтип ат ойноп, топто ойноп, ат чабып, улак чапкан насип кылсын. Буйруса, иншалла. Жакшы, жакшы аке, өзүңүз жакшыбы? Улакты көздөй кетип атабыз. Бир-эки жолу жалгашып талаш тартыш болгонан түштү окшойт. Же калыстар түшүрүп салдыбы? Бүгүн бирок башында дагы айтып өттү. Бүгүн калыстар бир өзгөчө тартипти катуу, ушунчалык катуу карайбыз дешип билинип турат. 7-8 калыс жүрөт, достор. Иншалла. Иншалла. Охо, мына сага. Топ күчүндө экен, жигиттер, топ күчүндө. Эми аерге биз жете алабызбы, жете албайбызбы? Атыбыз мыкты бирок. Үйрөнчүк аттардан да. Улак чыккан экен, достор, улак чыккан экен. Ким, машалла, кимге баратат? Ай, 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 кетти, кетти. Ана Акбат ака, мына улакты айтып алайын, мына улак келе жатат, тач турасыздар. Э, самандын сыртына туруңуздар калганыңыздар. Кимде келет? Баяман палван. Баяман Алайдын палваны, калганыңар калгыла. Баямандыкы ошо уже. Болду, калганы кал, кал, калганы кал. Кал, кал, кал. Ошо мынасы. Алайдын палваны. Атактуу Баяман палван. Алла болсун. Бир тайга салып таштады. Нурсултан, Нурсултан келип койсун, Нурсултан. Кел, кел, Баяман, мен жанына кел экен. Баяман, бере кал. Отур, Нурсултан. Ошо бола, Нурсултан. Отур. Токто. Токто, бербей тур, бербей тур, бербей тур, калганы кач тур. Бербей тур, качпай, бербей тур. Бербей тур, бербей тур. Эй, жерде, эй, Дамир. Бербей тургула дедим го, Дамир. Токтоп тур, токтоп тур, кач тур. Токтоп тур. Эми кармап токто, сиңлеке кармап тур. Токто, токто. Токто деді. Эй, кетеле, Аскар. Эй, Аскар, ал сөз сүйлөмө, токтоп тур. Жүргө, жүргө. Ассаламу алейкум. Мына бүгүн жакшы той болуп атат. Салам алейкум, урматтуу чабандостор. Нургазы энем бүгүн тилек кылып, элден бата алайын, үч өлүмө бата алып берейин деп тилек кылып атасың. Алла Таала тилегиңди берсин. Бүгүнкү айтылган батанын баардыгы насип болсун. Баардыгыңызда жакшылык болсун. Нургазы энемен тууган урук, бала чака, ата энеси менен аман болсун. Амин. Амандан кирбей эле калгыла. Болдуктарды, туугандар, токто, токто. Кач. Ташта, ташта, ошол жерге. Болдуктарды айтып берейинби? Тасма туугандарга бир тай. Ачан, кабир, кана, тасма туугандар келгиле. Тасма туугандарына бир тай. Жоолуктары. Мына Каракулжадан келген палвандар. Бир минут, туугандар. Каракулжадан келген палвандардан ким бар кана? Адилетке. Бер, Адилет. Каракулжадан келген палвандарга. Келдишажы. Келдишажыга көчкөндөрдүн. Кана Баяман, Баямандын шаарынын берип коелу, Азамат. Ошо властты. Алай району атактуу Баяман палван тайга таштады. Алла ыраазы болсун. Баяман аты ким экен? Манас акабиздин по кличке Миллион деген көк жет менен тайга таштады. Кана бир каалоо тилек айт, Баяман. Ассаламу алейкум, палвандар. Нургазы, тойуңуз тойго албасын, ака. Мындай тойлордон көп бериң. Жок, улдарыңызга бакталайын деп жакшы ниетте убакыт берип атыпсыз, ака. Тойуңуз тойго албасын. Улдарыңыз кыргыз элине кереген улдардан болсун, ака. Амин. Аллахым ыраазы болсун. Аллахым астактыр. Аллахым маалымат берсин. Мына Келдиш палван. Мына Каракулжа көк бөрү. Келдиш палван келип коюңуз. Жана, достор, Жолборс палвандан интервьюнү аягына чыкпай калдык да. Улак чыгып калды. Азыр Баяман менен дагы жанагы сүйлөшүп коелучу. Баяман, салам алейкум. Баяман, салым кут болсун. Баракелде. Ке бер айда. Жоролор каякта, жоролор? Баяман, улак кандай болуп атат? Эркин ака каякта, Эркин ака? Болуп атат, Кудайга шүгүр. Ушу газ экинчи мара. Эркин ака бир тай. Ичи кандай болуп атат, ичи? Өскөн, Өскөн каякта, Өскөн бери келген. Кел, каалоо тилек айтсың. Катуу эле жаңы башталды го, сразу эле катуу башталды. Ошо улакта. Жакшы. Алайдын көтөрүлүшү улакты. Ооба. Палваны. Көтөрүлүшү кандай болду улак? Палванга бир сөз берели. Алла ыраазы болсун. Карадыңыз. Рахмат, рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу палвандар. Баяман, ийгилик. Мына бүгүн жакшы. Улак чыкты, жигиттер. Улак чыкты. Ким экен? Сүрмө топ менен келатат. Сүрмө топ менен. Ай, машалла. Ey, samandan Таксиде окшойт, а? Болду, ким? Кайсы палван? Түшүп калдыбы? Кач, кач, кач. Жакып палван. Кача, кач. Калганы кача. Кача калганы кал, Ак-Тилек. Калганы кал. Кал ар жака. Калганы кал. Ак-Тилек, кач. Кач, кач кылайлы. Кач кылай, кач, кач, кач. Жакып, Жакыпты казап калганы кач. Кач кылай. Чык. Тууган, кач. Тууган. Кач кыла. Кач, Жакып. Алла ыраазы болсун. Кана. Жакып палван жерден алып келди. Кач кыла, кач. Ошол уласты Кара-Кулжа району Жакып палван таза жерден алып келди, мына эки тайга таштады. Ана бата бер, Жакып, ат кимдики? Алмаз акасыныкы Ирфа, по кличка Архангел деген аты менен эки тайга таштады. Ана Жакып палван. Була. Ассаламу алейкум, жалпы палвандар. Нургаз ака, тоюңуз той болсун. Тынч өтсүн, палвандардын чекеси сыйрылбай. Ушул элден алган баталарыбыз кабыл болсун. Ушундай тойлор боло берсин, Кыргызстаныбыз тынч болсун. Ахметбек ака, келиң, Ахметбек ака. Ахметбек ака, кана, Ахметбек ака. Ахметбек ака, Бакай ака, сизге кийиңиз ака. Ахметбек ака, кач кыла, кача. Кача калган, кача жолго чыгы. Калгандар чыккыла, туугандар. Туугандар. Мына тойдун ээсине урмаңыздар, туугандар, сый керек, урмат керек. Качыңыздар, Калгандар качкыла, Кач, качкыла, чыкпайсыңарбы? Келди шажы, кишини айтып коесузбу? Ана, качкыла, чык эми. Качы, калганың токто. Токто, токто, качы. Калганың нарак тур, Жабышпай тур, кач. Кач турла. Кайдар ака, кач тур. Кайдар ака. Алып турла. Калганы чыгып турла, туугандар. Шеки, сен артка айдап турбасың. Ассаламу алейкум. Арка, арка, арка кач. Алла разы болсун, кач кыла, кач кыла. Ахмат ака, жерге таштап бересиз ака, жерге. Жерге таштап бериң, Ахмат ака. Келди шарты. Ол айттык. Азыр. Канак болбос. Келди шарты. Архангел деген аты менен эки тайга таштады мына. Жакып палван, достор. Үчүнчү салым эки тай. Буйруса. Ассаламу алейкум, жалпы тоюңуз той болсун. Тынч өтсүн, палвандардын чекеси сыйрылбай. Келди шажы качты. Тойлор боло берсин, Кыргызстаныбыз тынч болсун. Амин, амин. Достор, ошентип Жакып палван бүгүнкү үчүнчү салымды салып чыкты. Жакып, ассаламу алейкум. Салым кут болсун. Рахмат. Эки тай болдубу? Эки тай дейт, а? Машалла, баракелде. Жакып, ошо улактын ичинен бир сүйлөп берчи. Эмне болду ичи? Ичи аябай оор болуп атат. Оош жалап атып, барып калгандай. Таза. Бирок ушул жерден айтып коеюн. Жип салдың, тек салдың дегендерчи. Жиби бар улакта дагы, теги бар улакта да чабабыз. Жип салган жерде жип салабыз. Кол менен болду, мына кол менен алдык. Машалла. Комментарий жазгандарга айтып коеюн да. Тамам. Телефондун артында туруп алып жаза берет. Чабат жип менен, тек менен депчи. Ооба, ооба. Баракелде. Болсо жип салабыз, кол болсо кол мына. Жигитче сөз болду. Эми Бишкектин өзүң эле ошондой маанайда келген болушуң керек. Бияк таза да, билесиң да. Таза, эгер ояктан таза чаба албаган бала бу жерде ушунан ала албайт да. Ай, баракелде. Жеринен эле билсе болот. Өтө зор айттың. Жакып, анан могу улак көтөрүлүп атканда баягы комментарийде көп айтылат да. Бишкекте эми баягы женский улак чабат экенсиңер, неге талашпайт силерде? Неге талашат, неге талашпайт дейт да. Азыр эми сеники өтө талаш тартыш менен келди го. Ооба. Өз бу жерде деле талашат эми, баары тааныйт да бири бирин, палбандар келет бу жерге. Анан палбандан палбан тартпайт да, мээнетин баалайт. Айылда бири бирин тааныбай тарта берет да. Бу жерде терилген палбандар бири бирин тааныйт. Жигит болсоң, жалга салсаң, мээнет акталат. Мээнет акталат да. Анан баалайт да. Ай, башка жерде жипке байлап кетет, тээкке салып кетет, тааныбайт да. Баракелде. Жакып, кандай болду? Бир жүрөк жеңилдей түштүбү? Жеңилдей түштү жаман. Тортпок аябай оор деп. Била эме тушулап жакшы кетти. Ошону мен сурабай калыптырмын жана. Салмагы канча бар тортпоктун? 76 кило деп да. Эми норма эле да силерге. Тешип койсо норма. Баракелде. Жакып, ийгилик анда. Мынакей достор, Жакып балбан болуп кетти биз менен. Абаларындагы дубаларын кабыл кылсын. Мына бир тууган абасы. Демек, сиздер чыгасың мына үстүнө. Алла ыраазы болсун. Дуа бер. Алло, тилейби? Ассаламу алейкум. Бир тууган тагасы бир. Жакын гана, жакын. Жакын бербеши. Урматтуу көк бөрү. Жакын берме, жакын гана. Көк бөрү түзүүчүлөр бүгүн келип батаңыздарды берип, жыпкаларыма, балдарыма жакын. Барыңыздар жакшы ойноп келдиңиздер. Жакшы барбы? Чыгып атат. Таза, ынтымакта жакшы болуп келдиңиздер. Амин, амин. Чалмакты тарап. Калганы чыгыптыр. Мен тойым алып кеттим, тууларым калганы чыгыптыр була. Алып. Нурсултан, неде тур? Неде эле киргизбей эле самандын ичинен нары чыккыла, туугандар. Багайка сразу үчүнчү очередте отуруп. Эки ажолордон келгендерди аткарып эткен азыр ошондой болду. Бакай акеге ашырабыз анан. Жок, азыр мындан кийин Алтынбек акеге, андан кийин Бакай акеге. Качыңыздар. А? Жалал Абадтан келген Нурсултан, келип койгулачы. Раз. Өткөндө ит дагы эле. Мен ээрчип келгем. Алхамдулилла. Качыла, туугандар. Аллах Таала мээрет кылды, туугандар. Аллах Таала мээримдүү зат, ата деген бейиш бар. Ким атасын жылмайып караса, кабыл болгон ажылыктын сообу берилет. Атасы мына тирүү кезинде балдары мынантип сүйүнтүп, элден бата алып берип атат. Бул Алланын жакшылыгы. Кайсыл бала Куран жаттаса, адалын адал деп билсе, арамын арам деп билсе, ошол кыямат күнү Куран окуган баланын ата-энесине күндүн нурунан да нурлуу тажы кийгизилет деген. Ошондой эле мына бүгүн биздин Нургазы жээнибиз элден бата алайын деп мына чыкты улак. Достор, улак чыкты. Аттын көптүгүнөн жолай албай атабыз биз. Жакын барганга такыр болбой атат, достор. О, кайсы балбан экен бул? Кайсы балбан? Жакшылык деп атат, достор, Жакшылык балбан. Машалла, баракелде. Айда, Жакшылык. Айда, айда. Аз калды, чыдап кой. Айда, балбан, айда! Жакшылык балбан! Баракелде, баракелде! Эсеп болду. Эми талашкан болбой калат эми. Талашсаң ошоктон талашып, камастын түбүнөн талашпагыла, баракелде. Машалла. Баракелде, Жакшылык балбан. Кетти, достор. Төртүнчү салым Жакшылыктыкы. Айда, кетти, кетти. Hayya! Ay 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 ay. Ой, ой, улак эмес экен бул. Башка бирөөнө жыгылып калган экен, достор. Этият болгула, жигиттер, тоңголок болуп атат жер, өтө тоңголок болуп атат. Этият болгула. Алтынбек экенин жалында кетти, достор, улак. Ой, ой. Айландырды. Достор, ошентип кезектеги салым Жакшылык балбан менен эки тай менен. Ассаламу алейкум, Жакшылык. Алейкум ассалам. Салым кут болсун. Болсун, болсун, ака. Сорун канча болду? Сорун бири токулат, үстүнө 40 000 сом. Ай, машалла, баракелде. Колуңа береке. Жардамчылар бар экен, жерден көтөрдүк эле, алдык. Алла разы болсун жардам бергендерге. Баракелде. Жакта эмне болду? Алла разы болсун. Эмне ызы чуу болуп атат биякта? Түштү, түшпөдү деп эмне? Аны бир адам эңкейген мынча кымчылып калып, ошол бойдон тагынан түшүп чыгып кетти да, кымчылып калып, чыкпай калды. Ал чыгып кеткенден кийин анан кийин мен жерден алдым, жерден алып, жолдары жардам берип алдык. Жакшы. Жакшы болду. Негизи улактын жүрүшү, ичи кандай болуп атат? Жакшы болуп атат, аябай жакшы болуп атат. Адамдын ушу ниетине, өзүнүн пейилине караганда жакшы болуп атат аябай. Жерден де баардык кол менен алып атышат. Просто эми баягындай паника болуп жерге түшүрдү, ошондой кичине неме болуп атат. Мындай жок, эми жеңил улак болуп атпайбы? Жакшы болуп атат. Алла разы болсун той бергенге. Таза болуп атат. Таза болуп атат, таза болуп атат. Жакшылык, бул кайсыл ат? Кермекенин жаңы алган аты Япончик деген ат. Охо. О, Керим каяк жүрөт? Ооба, жүрөт. Баракелде, жакшылык, ийгилик. Мынакей, достор. Керим, салым кут болсун. Бул аттын адресин сенен сурайт окшойбуз. Ат жаңы ат, досум, Жалал-Абадтан келди жакында. Мурдагы субботада ошол жерде жалпы өзүбүздүн элибизге, досторубузга кошулуп туруп, ушулардын ибадаты Мына Жакшылык балбандагы жакшы ийгиликтерге жетип атат. Кыргыз жылкы Жалал-Абадтан чыккан экен. Баракелде. Акыретте өкүмдөсүн деп туруп, атайын келип атсаң кербек. Бишкектеги биринчи салымы буюрса. Теке улактарда 2-3 салым салды. Ошол улакта экинчи салымы. Биринчи келиш салды 100 доллар. Бүгүн мына бир балдарга үйрөтүшүбүз керек. Ошол эле учурда сууга сизге Керим, салым кут болсун. Рахмат. Кубанычың менен тең бөлүшөбүз. Баракелде. Кеттик, достор. Азыркы учурда Жакшылык балбанды куттап калабыз. мылтык аткан.